Ыйык Курандагы дубалардан. Роббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабан. О Раббим, бизге бул дүйнөдө да жакшылык бер, акыретте да жакшылык бер, бизди тозок азабынан сактай көр. Амин. Дубалардан. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. О эгебиз, бизди туура жолго салгандан кийин биздин жүрөгүбүздү адаштырба, бизге өзүңдүн алдыңдагы ырайымыңдан бер, чындыгында сен айкөлсүң. Али Имран сүрөсү, 8-аят.